Assalomu alaykum YouTube suyucuları, Deniz Sak, intellektuallar. Bugünkü menin videom surolar boyunca geçe altın tamır jönündө bir berүү getirdim ele. Oşondan biri UFC MMA dep uşunday atını жазбаптыр. Oşonday MMA degen jigit moyun osteoxondrozu jönündө bir malumat berip koysoňuz bayke dep aytıptır da. Oşol bunday ele surany murda da boldu ele. Oşol men özüm bir жооп берип коёюн деп жүрдүм эле. Ошол моюн остеохондрозу жөнүндө азыркы биздин видеобуз болот. Эмесе көңүлүңөрдү коюп угуп тургула достор. Моюн остеохондрозу бул мындай караганда бир көп эле адамдарда кездигише турган, бирок мындай абдан олуттуу оорулардын бирине кирет да. Олуттуу дегенимдин себептери мына. Биринчиден бул моюн остеохондрозу деген өзү кайдан келип чыгат? Ушул омуртка хрящтарынын жана башка ушул булчуңдардын триггердик точкалар пайда болуп, кан тамырларды кысып калат ушул жерденчи. Ошол омуртка хрящтарына питание биринчиден өтпөй калат, грыжа пайда болушу мүмкүн ушул эле моюн омурткаларында. Экинчиден эң олуттуу нерсе булчуңдарды баягы тырышып кысып калгандан кийин кан тамырларды кыса баштайт да. Кан тамырлар эми башка дайыма кислород кычкылтек керектелип турат. Кан тамырлар аркылуу, артерия аркылуу ошол биз дем алганда кирген кычкылтек өпкө аркылуу канга өтүп, биздин башыбызды, ушул баш мээни кычкылтек менен камсыздандырып турат. Ошол булчуңдар чыңалышып, кан тамырды кысып калганда булчуң ошол биздин башкы мээбизге кычкылтек аз келе баштайт достор. Кычкылтек аз келе баштаганда баш мээ кандай? Бул биздин эң баягы сен каалайсыңбы, каалабайсыңбы, ошол бизди башкарып турган нерсе, өзүнчө эле башкарып турган нерсе, ошол биздин ички органдарды, биздин оюбузду башка нерселерди эле эмес, ал ушул бүт командир сыяктуу ички органдарды да башкарып турат да. Демек ал ошол кычкылтек жетпей жаткан биздин баш мээбиз команда берет. Мага кычкылтек жетпей жатат деп жүрөк айтат. Давай кычкылтекти көбүрөөк жөнөт мага дейт. Анан жүрөк эмне кылат? Бияктан требовать этип атканда жүрөк качать этип күчтүү байдайт. Давленияны көтөрө баштайт. Давление деген басым. Жүрөк ошол баш мээнин командасынын астында аябай давленияны жогорулата баштайт да. Анан ошентип давление көтөрүлүп, баягы кислороддун жетпегендиги ишемия деген ооруга алып келет. Ошол эле нерсеге дагы кошумча болуп, баягы биздин тамактарды бир мындай майлуу эмелерди көп жегенибизден кан тамырлар ичинде баягындай тромбтор пайда болуп, кан тамырларды май басып, холестериндер басып, иши кылып баягы өлгөндүн үстүнө көмгөн дегендей, бияктан кычкылтек жетпейт, бияктан кан тамырларың ошондой болот. Кыскасы адамда давление, кан басымы көтөрүлүү келип чыгат да. Кан басымы постоянно көтөрүлүү менен ошол жүрөктүн постоянный напряжениеде жүргөн нерсе, жүрөк постоянно каттуу иштеп, баягы нормадан каттуу жүрүп, бул остеохондроз оорусу жөн эле ушундай булчуңдардын же болбосо ушундай хрящтардын оорусу эле эмес, бул жүрөктүн оорусуна алып келе турган оору да. Ошон үчүн жүрөк кысылып, баягы бир оор эме тарткандай болуп, ушундай боло баштайт да. Эгерде биз ошол остеохондроз болгон адамды бир 10 күн жакшы массаж кылып, ушул жерлерди бошотуп, баняда парить этип, ошондой өзүнүн эрежелерин, гимнастикаларын жасатып койсоң, анан баягы адам эмне дейт? Ох, баягы аба жетпей, кычкылтек жетпей, мындай дем алганда демигип аткан адам, мен как будто ушундай көкүрөгүмөн бир нерсени алып койгондой болду, жеңилдеп калдым, жүрөгүм дагы мындай сыгылбай калды деп баштайт да. Анын себеби уже баштан команда жок болот. Баягындай сразу ал кайра перепрограммировать этилгизип, баягы баштапкыдай абалга келип, жүрөк жакшылап иштей баштайт да. Эми бул моюн остеохондрозунун дагы андан башка нерселери ошол кысып, кислороддор жетишпей, ошондой боло баштаганда адамда баягы орусча айтканда панический атака деп коет, баягы кыргызчасы мындай бир коркунуч сезимдери сыяктуу бир чочугандай болуп, өзүңөн өзүң чочуп, ушундай панический атака болушу мүмкүн. Баягы орусча айтканда сонливость деп коет, мындай шалдырап, уйкун келип, уйкун канбай, ушундай сонливость
Awalında bolosун bir баягындай чарчаганың жазылбай ушундай bir начар абалда колдорумдун учтары чымырайт, башың ооруйт. Ошо мен жанагы айткандай давлениең, кан басымың көтөрүлөт, көздөрүң бир чымырашы мүмкүн. Иши кылып ушундай синдромдор аябай эме да баягы. Бунун эми достор, эгер өз убагында биз баягы моюн остеохондрозун же болбосо башка остеохондроздорду деле баягы баштапкы абалында билбей, экинчи, үчүнчү стадияга өткөндөн кийин мына биринчи эгерде ошондой болуп башталган учурларды эме кылсаңар, жөн эле массаж кылып, маздарды сыйпа, ошентип койсо эле кете турган нерсе да. Жок, аны биз билбейбиз, баягы качан жыгылып калмайынча жүрө берип, экинчи стадияга өтүп кетет. Экинчи стадияда уже функциональный блок деп коет. Баягындай катып ушундай баягы эмелер, триггерлик точкалар пайда болуп, анан мындай кылганда кырт этип коюп жүрө бересиң. Бул экинчи стадиясы да. Мында да кайыктырбай жүрө берсең, үчүнчү стадиясына өткөндө бир жолу баягы кан тамырлар аркылуу азык түлүктөр дагы аз келип, омурткалар, хиряштар отуруп, эме кылып, жылышып, сглаживание деп коет. Бул моюнду алып жүргөндө дагы биз туура алып жүрүшүбүз керек да, мындай түз туруп. Анан мындай эңкейип жүрө берсең, могу лордоз түздөлүп, сглаживание лордоза деп коет. Мындай болуп, көкүрөгүң мындай болуп, баягы остеохондроздун айынан ушундай туура эмес походкалар келип чыгат. Ошон үчүн дайыма гимнастика жасап, түз алып жүрүп, ушундай нерселерди сөзсүз алып жүрүшүбүз керек да. Питание, B витамини деп коет. Ушул B витамини болгондо ушундай жетишпеген нерселерди эме кылып, остеохондроздун ушул жетпеген жактарына жеткизип, ушул B витаминин аябай, B витаминди эми аптекадан алып деле жана башка нерселерден кылып деле эме кылсаңар болот достор. Анан бул остеохондрозду ушул рентгендик жол менен эле айтып коет, остеохондроз болуп калыпсың деп турчу. Ошондо эле башташ керек да. Бунун бир башында убагында билип калсаңар эч кандай немеси жок. Ушундай массаж, гимнастика, питание, иглотерапия, жанагы сүлүк курт деп коебу, баягындай сүлүк коет го. Ошол дагы абдан жакшы да, баягы канды суюлтуп, зат алмашууну тездетип, аябай жакшы эффекттерди берет. Андан кийин баня, мен өзү баняга мындай любительмин аябай. Баняда аябай ушул мисалы үчүн дубовый веник менен иштеп, ошону жакшылап чаап эме кылганда баягы зат алмашуулар тездеп, баягы эски калдык эмелер, баягы бизде туз деп коет го, баягы иштетилген азык заттар чыгып кетип, эми жок дегенде жумасына бир жолу, эгерде ошондой остеохондрозго туш келип калсаңар, жумасына 2 жолу деле эме кылып, мен өзүм мисалы үчүн мага келген адамдарды бир 4-5 жолу катары менен баргыла деп рекомендовать этем да, бир жолу сүрүп чыгарып кетишкечи. Ал эми жөн өзүң профилактика кылганда жумасына 1 же 2 жолу барып, ошондой өзүңдүн ооруңду билгенден кийин веник менен чапкылап эме кылып турсаңар, баняда ошол жакшы. Андан кийин саман массаж, мына саман массаж колуң менен эле кадимкидей мындай кылып массаж кылып, өзүңдү эме кылып, мына могу колду мындай кылып туруп, мына баш бармакты көрүп турасыңар, ушуну 2 чыкыйга мындай алып келип кысып, мындай движенияларда баягы кычкач сыяктуу, кычкач сыяктуу кылып ушул моюндун арка ченин, мына көрдүңөр, мына достор, мен мынтип иштеп атам, мына колум менен колду мындай кылып алып туруп, мына ушул кыймылды көп кылып, бир күндө 5 мүнөт же 10 мүнөт ушул саман массаж менен мына буларды кылып, жумасына 1-2 жолу баняга түшүп, анан күндө элементардык гана упражненияларды айтып коеюн, мына наклон, оң жака, сол жака, мындай резкий кылыштын кереги жок, акырын 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 деп акырын, андан кийин кадимкидей эле 1, 2, 3, 4 акырын резкий кыймылдын бул жерде кереги жок. Андан 1, ошол массаждан кийин жасайбыз. Эмесе баягы сразу жасап жиберсең болбойт. Массаж кылып жумшартып алгандан кийин 1, 2, 4 жолу бияка, 4 жолу бияка, могу массажды башты жакшылап массаж, могу 2 көздүн эме яблоки деп коет, орусча эме, мына мурундардын чекелерин, кулактын арттарын бардыгын жакшылап, кан басымыңыздын эмесине дагы жакшылап, мындай кылып, иши кылып, баягы массаж кыймылдарынын бардыгын жакшылап жасап, эме кылып, питанияны карап өзүбүздү. Ал эми мына жаш бир 40тан өткөндөн кийин достор, эми мен мындай массажды реклама кылып атат деп ойлобогула, сөзсүз түрдө эми жок дегенде 6 айда бир курс, эми биздин кыргыздар мен билип эле турам, аны баягы орусча айтмакчы, жизнь кылбайсыңар, бирок кылбасаңар деле айтып коеюн. 6 айда бир жолу 10 күндөн курс алып,
Andan keyin koldan kelse эми көп эле адамдын баягы финансылык жактан возможности жок. Ошол баняга барганда мен бул жерде көрүп жүрөм да, эми булар орустарда акча көп, өзүнүн ден соолугуна гана жумшашат булар. Сөзсүз түрдө ошол баняга барганда массажын көпчүлүк адамдар массажды кошо алышат да. Же болбосо банядан сырткары деле бир жерлерге барышып, жумасына бир жолдан сөзсүз түрдө ушул массажды жок дегенде 2 жумада бир жолу алып баняга түшүп, 6 айда бир өзүңөрдү карап турсаңар эле бул остеохондроз деген балакет болбойт да. Остеохондроздун жаман жагы ошондой карабай жүрө берсеңер грыжага пайда кылат баягы. Себеби хрящтарга азык заттар келбей, анан диск отуруп, мен баягы передачаларымда бар. Грыжага өтүп кетет да. Ал грыжадан кийин, андан кийин дагы кийинки стадиясына адам өзүн контроль кыла албай турган, ичине жел толуп, ушундай иши кылып, баягындай аябай обострение бериши мүмкүн да. Ошон үчүн достор, баягы башында эме кылсаңар зерикпей, сөзсүз түрдө буга бир кыйынчылык деле жок. Өз алдыңарча кылсаңар деле болот. Анан мен баягы чудо мячик деп көрсөтүп жүрөм. Ошол чудо мячик аябай жакшы жардам берет. Мисалы үчүн ошол чудо мячиктен экөөнү носкинин ичине, пайпактын ичине салып, таза носкиге байлап туруп, параллельный коюп туруп, мындай кылып катать этип, же болбосо жалгыз эле бир эмени алып туруп, мондай дуалга коюп туруп деле мындай кылып катать этип, бияктарын катать этип, андан кийин мен унутуп калып жаздапмын, эстеп калдым жакшы. Петля глиссана деп коет, мындай баягы иттин надмордигине окшогон нерсе да, мындай кийип туруп, анан дуалга мындай илип коет, баягы могу чой биригип эме болуп кетип аткан, баягы кысылган моюн омурткалары кадимкидей өзүң мындай весиң менен таштап чоёсуң да. Ошондой петля глиссана достор, дагы жанагындай Кузнецовдун аппликатору деп коет. Аппликатор Кузнецова деп мындай шиш материалдарга эме кылынган. Ошону коюп, аппликатор Кузнецова, кадимки эле грелка, же болбосо горчичник, ушундай немелерди коюп эме кылган болот. Анан баягы расслаблять этиш үчүн чалканган жатып туруп, жарым литрлик же болбосо 1 литрлик баклажкага кайнак эмес, мындай жылуудан жогорураак сууну коюп, ошону мындай кылып туруп, анан моюнду мындай бияктарга катать этип эме кылсаңар, кадимкидей жылуулук эме келип, баягындай массаждын эффектилери болуп, андан дагы жеңилдейсиңер. Иши кылып достор, интернетте азыр абдан көп ден соолугума эме кылам, мага керек дей турган болсоңор, бул моюн остеохондрозун ушинтип эле эме кылсаңар болот. Сөзсүз түрдө массаж кылдыргыла, гимнастикалар жасагыла. Саламатта болуңуздар, пикирлериңерди жазып койгула достор.